Бул жака күндө эле чыгып атасызбы? Жок, бул жылдын эсебинен, жаңылбасам, бул экинчи же үчүнчү жолу чыгышым болуш керек. Бүгүн канчадан бери турасыз, саат? Мен эртең менен саат 9да да келгем, 8:30, 9да да. Анан бирөө келмек, анан жумуш бар деген, күтүп атам, жок. Эртеден бери укук коргоо органдары келип сизди текшердиби, биякта эмне турасың деген сыяктуу? Ооба, эмне турасың деп. Мен айттым, бригадирди күтүп атам. Как еще дагы кантип айтышым керек, туурабы? Үй бүлөңүз бар да? Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Алар кайсыл жакта? Алар айылда. Сиз Бишкекте жалгыз турасызбы азыр? Ооба, пока. Өзүңүздүн саламаттыгыңыз үчүн кооптонгон жоксузбу? Азыр эми өзгөчө абал жарыяланып, чыкпагыла деп атпайбы эшиккечи. Кооптоном, мен да корком да, мен да тирүү жанмын да, мен да корком. Анан ооруп калбайын, соруп калбайын деп, анан ооруп калбай, соруп калдым деп жата берген менен бирөө сага бир токоч берип коймок беле, туурабы? Ушул жакта эле иштейм мен, стройка кармап. Күнүнө канча киши чыгып атасыңар? Күнүнө бул жерде эми ар кандай чыгат эми. Акыркы кырдаалдачы? Акыркы кырдаалда эртең менен где то бир 10дой, 15тей келет. Анан кайра ушинтип түшүндүрүп кетирип атпайбы үйгөчү. Кеткиле, үйгө отурула. Үйгө барсаң, балдар отурат. Иштеп келдиңизби, атат. Иштесе сүйүнүп калышат байкуштарчы. Ошо үйгө кеткиле деди. Үйгө барса эми эмне кылабыз эми? Үйгө барып мурунку канча мынча эмелер бар, ошолорду менен багып атабыз. Анан ошол жагын карап койсо жакшы болмок да. Жумуш чыгып атабы эми азыр? Жумуш азыр нормальный болуп калчу да бизгечи. Жок, азыр учурда иштеп Учурда атасыздар? Болуп атат. Болгондо бияка эми монтип эми барып иштеп келип атабыз. Мисалы, кечээ кайсыл жакта иштедиңиз? Кечээ тетиги эмеге, Тынчтык конушуна барып, Зарядан барып. Эми чыкпагыла деп атпайбы эми азыр, өзгөчө абал жарыяланып. Үйдө отурула дейт. Анан үйдө отуруп Сиз болуш керек. Анан? Анан үмүт менен келип, бир анча мынча жумуш болсо иштеп кетели деп эле. Кооптонгон жоксуз өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн, үй бүлөңүз үчүн, балдарыңыз үчүн? Ооба, кооптонуп атам айна. Кудай өзү сактасын деп эле, Кудайдан тилеп эле жатабыз. Азыр элдин баары эле ошо Кудайдан тилеп атпайлыбы. Үй бүлөңүз жаныңызда эле да, бул жакта эле да? Этажда мен өзүм квартирада. Канча балаңыз бар? 4 балам бар.